Базар-Коргон районын Кызылай айылындагы сарайдан өрт чыкты. Бул туурасында бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда жыга чуустундур шифер жабылган эки кабаттуу сарайдын 80 чарчы метр чатыры жана 600 түк чөп күйгөн. Азыркы учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Манас эпосуна 1000 жыл алтын монетасы 80,000 сомго сатылды. Бул туурасында Улуттук банк билдирди. Маалыматка караганда Улуттук банк тарабынан уюштурулган аукциондо сейрек коллекциялык монеталар сатылды. Аукционго 40 коллекциялык монета чыгарылган. Алардын ичинен 2 алтын, 38 күмүш коллекциялык монета. Аукционго чыгарылган лоттордун жалпы баштапкы баасы 236 000 сомду түзгөн. Ал эми аукциондун жыйынтыгы боюнча коллекциялык монеталарды сатуунун жалпы суммасы 324 100 сомду түзгөн деп айтылат маалыматта. Акыркы 4 ай аралыгында мыйзамсыз түрдө абактарга киргизилмекчи болгон 130 000 сом алынды. Бул туурасында жер аткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. 4 ай ичинде тыюу салынган буюмдарга бөгөт коюу үчүн 5475 жолу текшерүү болгон. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен 130 000 сом, 635 чөнтөк телефон, 97 литр спирт ичимдиги, 121 литр ачыткыдан жасалган ичимдик, 426 көзөөчү жана кесүүчү буюмдар, 5 килограмм баңгизаты табылган. Тыюу салынган буюмдар көбүнчө абактарга азык-түлүктүн арасына жана соттолгондорго жолугушу үчүн келген адамдардын кийимдерине катуу аркылуу киргизилет. Ош шаардык соту мыйзамсыз жер сатууга айыпталып жаткан Карасуу районунун Төлөкөн айыл өкмөтүнүн башчысы Алмаз Абдукаримовду актады. Бул тууралуу айыл өкмөт башчы өзү Турмуш басылмасына билдирген. Маалыматка караганда Ош шаардык соту Абдукаримовго карата козголгон кылмыш иши боюнча өкүмдү 5 март күнү чыгарган. Буга чейин Турмуш басылмасы Төлөкөн айыл өкмөтүнүн башчысы Алмаз Абдукаримов убактылуу кызматынан четтетилгендигин жана ага козголгон кылмыш иши Ош шаардык сотунун каралып жаткандыгын жазган. Ошондой эле Абдукаримов менен айыл өкмөттүн жер боюнча адиси мыйзамдарды бузууга шектелип, экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү бөлүмү тарабынан кармалганы айтылган. Алардын кармалышына 10 адамга жер берүү боюнча токтомго негизсиз кол коюлганы себеп болгон. Жаныбардан адамга жугуучу илдеттерди алдын алуу үчүн биринчи кезекте иттер көзөмөлдө болушу керек. Бул туурасында бүгүн парламентте маалымат берип жатып ветеринардык жана фитосанитардык инспекция жетекчиси Калысбек Жумаканов билдирди. Жумакановдун айтымында соңку 2 жылда көрүлгөн аракеттерден улам Кыргызстанда эхинококкоз менен ооругандардын саны 279 адамга кыскарды. Бүгүн парламентте жаныбарларды идентификациялоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр талкууланып, 3-окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү.